Кытайдагы кырдаалга байланыштуу акыркы кабарлардан айтып берели. Коронавирустун курмандыктары күн санап өсүүдө. Акыркы маалыматтар боюнча илдеттен мерт болгондор 132 кишиге жетти. Жуктуруп алгандар 6 миңди чамалаганын Кытайдын саламаттык сактоо комиссиясы билдирди. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму коронавирус боюнча изилдөө иштерин интенсивдүү жүргүзүүдө. Калган кеп Эльвира Будайчиевада. 29 январда Кытайда өпкөнү сезгенткен коронавирустан 132 адам өлгөнү маалым болду. Учурда Шанхай шаарында дарыканаларга кезеке турган жарандардын саны көбөйүп, алар дарылар жана беткаптар жетишсиз болуп жатканын айтып жатышат. Азыр ушул кезекте тургандардын баары беткап алат. Бирок бир кишиге 5 эле беткап сатылат. Көп алганга тыюу салынган. Бирок мен күнүнө 3 беткап колдонсом, бул алгандарым жетпей жатат. Мен таңкы 8'ден бери кезекте турам. Керектүү дары дармек анан бет кап алсамбы дегенмин. Бирок мындай көп киши болгон жерге баруудан да кооптонуп жатам. 29 январда Австралиянын Мельбурн шаарындагы инфекция жана иммунитет институтунун окумуштуулар тобу коронавирус боюнча лабораториялык изилдөө ийгиликтүү аяктаганын маалымдады. Адистер бул изилдөө коронавирустун эл аралык деңгээлде алдын алуу боюнча маанилүү ачылыш болот деген ойду билдиришти. Вирус вакциналардын жана дарылардын натыйжалуулугун баалоо үчүн пайдаланса болот. Ошондой эле биринчи муундагы антителолорду чыгаруу мүмкүнчүлүгүн берет. Бул оорусу өтүшүп кеткен бейтаптарды дарылоо үчүн өтө маанилүү. Биздин эң биринчи максатыбыз ампулабызды дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун адистерине жеткирүү. Ошол эле убакта расмий Бээжин коронавирусту алдын алуу жана аны менен күрөшүү боюнча изилдөө иштерине дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун эл аралык адистерин кабыл ала баштады. Уюмдун төрагасы 28 январда Си Цзяньпин жана тийиштүү министрликтер менен атайын жолугуусунда коронавирус менен күрөшүүнүн жолдорун сүйлөштү. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун өкүлү Кристиан Линдмейер коронавирус боюнча кытайлык адистер менен чукул жасала турган изилдөө иштерин айтып берди. Азырынча так маалымат бере албайм. Анткени учурда изилдөөчү топ жана эксперттердин саны белгилүү боло элек. Бирок бул жолугушуунун өтүшү эле жакшы жаңылык деп ойлойм. Эми эл аралык адистер, кытайлык адистер менен биргеликте жооп ала албаган суроолор үстүндө иштей баштайбыз. Өпкөнү сезгенткен вирусту жугузган адамдар Европада, Түндүк Американын жана Азия өлкөлөрүндө да катталууда. Кытайдын Бээжин, Шанхай шаарларында да бул тумоо жайылып жатканы маалымдалган. АКШ, Тайланд, Түштүк Корея, Жапония, Австралия, Францияда оорун жугузгандар аныкталды. Айрым мамлекеттер аймактагы жарандарын алып кетишүүдө. 28 январда америкалык жарандар отурган учак Аляскага кондо. Ал жерде вируска кошумча текшерүү болот. Жапония Ухандан 206 жараны алып кетти. Эльвира Будайчиева азатты. Ал эми Кыргызстандын саламаттык сактоо министрлиги өлкөдө коронавирустун тастыкталган учуру катталбаганын маалымдады. Учурда саламаттык сактоо уюмдарынын бокс тибиндеги палаталарына 12 адам жаткырылды. Алардын баардыгы Кытайдын жогорку окуу жайларында билим алган студенттер. Алардын абалы канааттандыраарлык, коронавирустун белгилери табылган жок деп маалымдалат. Министрлик жугуштуу оорулардын эрежесине ылайык вирус табылган аймактардан келген адамдар так диагноз коюлганга чейин керектүү болгон лабораториялык изилдөөлөрдөн өтүшү керек экендигин билдирет.